Uştarıvan kanalına çöğüp getken 7 yaşar balanın sögü tabıldı. Özgöçü Kırdaldar Minisliginin maalımatı boyunca 8 avgust günü 2015 yılı tuğulgan bala Arıvan kanalına çöğüp getkendigi turalı maalımat düşkün. İzdöö işlerine 65 kutkaruvçu tartılıp 9 avgust günü saat 10:55'te balanın sögü tabılgan. Kutkaruu tobu çıkıp izdöö işlerini jürgüzgön. Ошол убакта biz суу көптүгүнө байланыштуу республикадагы куткаруу отрядынан жардам сураганбыз. Ал жактан да куткаруучулар чыгып издөөчүлөр жүргүздү, бирок суу көп болгондо байланыштуу. Кече жыйынтык бербеди. Биз суу чарба башкармалыгына кайрылып, сууну таштатып, бүгүн эртеден 9 август күнү эртеден баштап суу издөө иштерин уланттык. Ушул каналды ар бир кадамына чейин бөлүнүп түшүп, издөө учурунда ошол 7 жаштагы бала табылды. Жалпысы 60 куткаруучу тартылды. Ал Ош шаардык куткаруу кызматынан Ош шаардык башкармалыгынан 40 куткаруучу, республикалык куткаруу отрядынан 20 куткаруучу тартылып, издөө иштери саат 10:55'te жыйынтыкталды. Суу чылдары ысык көлгө чөккөн 4 жаштагы кызды издеп жатышып, эркек киштин сөөгүн таап алышты. Бул тууралуу Балыкчы шаардык милициясынан билдиришти. Билдирмеге караганда, бүгүн саат 12:45 чамасында өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери Тоң райондук ички иштер бөлүмүнө көлгө чөккөн 4 жаштагы кызды издөө учурунда белгисиз адамдын сөөгү табылгандыгын айтышкан. Маалым болгондой, эркек кишинин сөөгү суу чылдар тарабынан Ак Өлөң айылынын тушунда көлдүн түбүнөн табылган. Аталган факт райондук милициянын электрондук журналына каттоого алынган. Текшерүү учурунда сууга чөккөн адамдын өздүгү аныкталып, ал 27 жаштагы Балыкчы шаарынын тургуну экендиги аныкталды. 5 августтан бери дайынсыз болуп жаткандыгы, изделип жаткандыгы белгилүү болду. Ал жаран эпилепсия менен жабыркачу деп айтылат маалыматта. Соттук медициналык экспертиза дайындалып, тиешелүү текшерүү иштери жүрүп жаткандыгы кошумчаланды. Эске салсак, ысык көлгө чөгүп кеткен 4 жаштагы кыз 23 күндөн бери табылды элек. Бишкектин четинде Алтын Казна ресторанында жашы жети эле кызды зордуктоого шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, кылмышка шектүү 20 жаштагы жигит облустук милициянын убактылуу кармоо жайына камак алынды. Учурда кылмыш кодексинин зордуктоо беренеси боюнча териштирүү жүрүп жатат. 8 августта Алтын Казна ресторанында администратор болуп иштеген бир нече адам аталган жайдын жашы жети эле официанттын зордуктаганы жөнүндө маалымат тараган. Бул тууралуу зомбулукка кабылган кыздын ата-энеси коомчулукка кайрылган. Маалыматка караганда кылмышка шектүүлөр 17 жаштагы кызды ресторандын жанындагы мейманканага камап зомбулук көрсөткөн. Расмий маалымат боюнча 2021 жылы зордуктоо фактысы боюнча 604 кылмыш иши катталып, анын 325'i кыскарганы белгиленген. Оштогу Жапалак айыл аймагындагы 12 гектар жерде жапайы өскөн кара кура өрттөлдү. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. 8 августтан 12 августка чейин Ош аймагында МАК 2022 аталышында атайын операция жүргүзүлүүдө. Анда кара кура өскөн жерлер аныкталып жок кылынат. ИИМдин буга чейин берген маалыматында Кыргызстандын аймагында кара курай 10,000 гектардан ашуун жерде өсөт. Жылына аларды жок кылууга күч кызматкерлери тартылат. Жапайы өскөн кара курайдан дагы баңгизат даярдалып көмүскөдө сатылары айтылат. Өлкөдө аны өстүрүү жана колдонууга тыюу салынган. Мамлекет башчы Садыр Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 77-чи сессиясына катышуу үчүн Нью-Йоркко барат. Бул тууралуу тышкы иштер министринин орун басары Динара Кемелованын айтымына таянып Тимдин маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге караганда Кемелова өзөктө куралды жайылтуу боюнча келишимдин 10-чу обзордук конференциясынын алкагында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антониу Гутерреш менен жолуккан. Жолугушуу учурунда Тимдин орун басары мамлекет башчы Садыр Жапаровдун Кыргызстан менен Бириккен Улуттар Уюмунун мындан аркы кызматташтыгынын келечеги тууралуу кайрылуусун тапшырды. Тимдин өкүлү буунун башкы катчысы Садыр Жапаровдун буунун башкы ассамблеясынын 77-чи сессиясына катышуу үчүн Нью-Йоркко боло турган иш сапары негизги тышкы саясий демилгелери, атап айтканда тоолорго байланыштуу күн тартибин илгерилетүү жана массалык кыргын салуучу куралдарды таркатпоо жаатындагы билим берүү боюнча маалымат берди деп жазылат билдирүүдө. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Чолпон Атада өткөн Борбор Азия мамлекет башчыларынын 4-чү консультативдик жолугушуусунун жыйынтыктары дагы козголгон. Кемелова Борбор Азияны өнүктүрүү боюнча достук, ынак, коңшулук жана кызматташтык жөнүндө келишимдин кабыл алынгандыгын айткан.
Президент Садыр Жапаров креативдүү индустриялар паркы жөндө мыйзамга кол койду. Мыйзам жогорку кеңешти тарабынан ушул жылдын 30-июнунда кабыл алынган. Бул мыйзамдын максаты креативдүү иш менен алектенген ишкерлердин ишинин өзгөчө режиминин иштеши үчүн укуктук негиздерди түзүү. Креативдүү экономика акыркы жылдары дүйнөлүк экономиканын динамикалуу өнүгүп келе жаткан тармактарынын бири болуп саналат. Көптөгөн өлкөлөрдүн тажрыйбасын туруктуу өсүү тенденциясын жана ИДП-дагы креативдүү сектордун үлүшүн көбөйтүү тенденцияларын көрсөтүп турат. Креативдүү индустриалдык парктын түзүлүшү бардык чөйрөлөрдө алардын экономикалык көрсөткүчтөрүн, жумуш орундарын санын жогорулатуу, кирешелүү продукциялардын экспортун жана салык төлөмдөрүнүн динамикалык өсүшүн гана эмес, ошондой эле Кыргызстанда креативдүү бизнес ачуу, карьералык өсүү жана инвестициялоо үчүн өлкө катары эл аралык жагымдуулугун жогорулатууну билдирет. Белгилей кетсек, Кыргызстандын креативдүү өнөр жай ассоциациясынын маалыматы боюнча, Кыргызстан мындай мыйзамды кабыл алган дүйнөдө биринчи өлкө. Шарттарына дал келбеткен карашат. Ал жерде шарттардын бири болуп бул чыгарган продукциянын 90% ушул креативдүү болуп эсептелиш керек. Мисал айтсам, мыйзамда баягы жалпысынан кылып бекитилген 17-18 тармак бул баягы ландшафттык архитектура, дизайнер, жана кинематография, азыркы өзүңүздөр билесиңер, IT технологиялар аябай өнүгүп атат. Жанагы соц тармактарда ар кандай баягы чыгармачылык жүргүзүү, ошондой эле сүрөткө тартуу, кол өнөрчүлүк, бир катар бүгүнкү күнү көмүскө экономикада жүргөн тармактын баарын ушул паркка киргизип, ушул парктан жеңилдиктер берип, баягы мыйзамдаштыралы деген багытты көздөйт да. Президент Садыр Жапаров 8 августта Түрк мамлекеттер уюмунун аксакалдары менен жолукту. Президент белгилегендей, аксакалдар кеңеши өзүнүн ишмердүүлүгүнүн жылдарында мамлекет башчыларынын кеңешиси таянган маанилүү кеңешүүчү органга айланды. Аксакалдар кеңеши өзүнүн иш чараларынын алкагында Түрк мамлекеттер уюмунун ишинин байыткан маанилүү чечимдерди демилгелеген. Өз кезегинде аксакалдар мамлекет башчысына жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылыгын билдиришти. Жолугушуунун жыйынтыгында катышуучулар түрк тилдүү мамлекеттердин ортосундагы саясий, экономикалык жана маданий гуманитардык байланыштарды активдештирүү зарылчылыгы тууралуу пикир алышты. Президент Садыр Жапаров жолугушууда Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы достукту жана кызматташтыкты чыңдоого кошкон зор салымы үчүн Түрк мамлекеттеринин аксакалдар кеңешинин төрагасы Биналы Йылдарымды даанакер ордени менен сыйлады. Мамлекеттерибиз менен элдерибиздин ортосундагы тарыхый, маданий жана руханий байланыштар биздин өз ара мамилелерибиздин негизин түзөт. İşenimge, dostluk kacına, kızmattaştıkka negizdelgen işenimdüğü payduval olmayınca bizdin öz ara hareketlerini yüzdüğü, cigerlendüğü mümkün emez. Anın negizinde biz zamanbap mamleketler aralık mamlelerde kurup cıldan cılga bekemdep geleviz. Türk mamleketler uyumunun negizde ölçü mamleketlerinin biri katarı, Kırgızstan bul birikmenin mamleketler aralık ıntımaktın cana birimdiktin ülgüsü katarı, түптөлүшүнө кызыктар. Уюмубуздун ишмердүүлүгүнүн эффективдүүлүгү жылдан жылга жогорулап келүүдө. Белгилүү болгондой 2021 жылдын ноябрь айында болуп өткөн Түрк мамлекеттер уюмунун 8-нчи саммитинде мамлекет башчылары уюм үчүн абдан маанилүү чечимдерди кабыл алышкан. Алсак, Түрк мамлекеттер уюмунун инвестициялык фондун түзүү чечимин кабыл алганбыз. Бул маселеге биз өзгөчө көңүл бурабыз жана биздин өлкөдө түрк уюмдарды жок экендигине эске алып, фонддун штаб-квартирасын Бишкек шаарына жайгаштырууга даярбыз. Биздин дагы бир чечимибиз түрк дүйнөсүнүн көз карашы 2040 долбоорун кабыл алуу болду. Ал негизги этап катары түрк кызматташтыгынын тарыхынын жаңы барагын ачат. Бул маанилүү документ саясий, экономикалык жана социалдык маданий интеграциялоо боюнча иш чараларды камтыган узак мөөнөттүү көз карашты аныктайт. Азыркы учурда түрк дүйнөсүнүн көз карашы 2040 долбоорун ишке ашыруу максатында мүчө мамлекеттер Өзбекстанда боло турган саммитте кабыл алына турган Түрк мамлекеттер уюмунун 2022-2026 жылдарга карата стратегиясын макулдашуунун үстүндө жигердүү иштеп жатышат.
Кыргызстан менен Өзбекстандын чегарасын тактоо боюнча өкмөттүк делегациялардын сүйлөшүүсү 9 августта Чолпон Ата шаарында башталды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин чегара маселелери боюнча атайын өкүлү Назирбек Бүрүбаев билдирди. Анын айтымында жолугушууда эки өлкө ортосундагы тактала элек аймактар боюнча сүйлөшүү улантылат. Эки өлкө ортосундагы чегаранын 1170 чакырымы такталып, келишимге кирген. Калган аймактарды чечүү боюнча жолугушуу болот. Өзбекстан менен чегараны быйыл тактап бүтөлү деп аракет кылып жатабыз. Деди Бүрүбаев. Эки өлкөнүн өкмөт өкүлдөрүнүн Ысык Көлдөгү жолугушуусу 17 августка чейин уланат. Ысык Көлдөгү Чолпон Ата шаарынын мэри болуп Жапар Орумонов дайындалды. Бул тууралуу облустук бийликтен кабарлашты. Маалыматка ылайык, Орумонов бүгүн Чолпон Ата мэриясынын жамаатына тааныштырылып ишке киришти. Шаарды буга чейин Бердибек Иманбеков башкарып келген эле. 49 жаштагы Орумонов буга чейин Оштун вице-мэри, Ош шаардык кеңештин төрагасы болгон. 2020 жылдагы жогорку кеңешке шайлоодо Мекеним Кыргызстан партиясынын тизмесинде атсалышкан. 2020 жылдагы октябрь окуяларынын учурунда Ош шаарында аны белгисиз топ катуу ортомокко алгандыгы кабарланган. Манас аэропортун сырткы башкарууга берүү боюнча ачык сынакты сентябрда өткөрүү пландалууда. Бул тууралуу инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин директору Равшан Сабиров билдирди. Анын айтымында учурда ачык сынак өткөрүү боюнча даярдыктар жүрүп жатат. Ага Германия, Түштүк Корея кызыктар болууда. Биз өкмөткө сунуштарды киргиздик. Эки этап менен ачык айкын конкурсту өткөрөбүз. Бул боюнча президент менен дагы сүйлөшүп чыктым. Ал киши дагы ачык айкын конкурс өткөрүп, татыктуу компания утсун деген тапшырманы койду, деди Сабиров. Кыргыз бийлиги Манас аэропортун сырткы башкарууга берүү боюнча ишти былтыр баштаган. Бул үчүн эл аралык финансы корпорациясынын кеңешчи катары тандалган. Бул боюнча даярдыктар жүрүп жаткан учурда июнь айында Акылбек Жапаров Манас жана Ош аэропорторун туркиялык компанияга сынаксыз эле 39 жылга сырткы башкарууга берүү чечимин каралып жаткандыгын билдирген эле. Бирок коомчулукта катуу сындар айтылгандан соң өкмөт бул чечиминен баш тарткан. Ош мэриясынын социалдык өнүгүү бөлүмүнүн баш кадиси Жумамедин Сулайманкуловдун айтымында Ош шаарында орус тилдүү мектептерде 188 мугалим жетишсиз болуп жатат. Башталгыч класстар үчүн 47, орус тили адабиятынан 36, математикадан 22, физикадан 15, географиядан 14, англис тилинен 10 жана тарых сабагынан 10, дене тарбиядан 10 мугалим, химия жана музыка сабактарынан 8 мугалим керек болуп жатат деп айтылат маалыматта. Сулайманкуловдун билдирүүсүндө шаарда орус тилин билген окутуучулар бош орундар үчүн арыз толтуруп жатат. Ал эми кыргыз тилдүү мектептерде мугалимдер жетиштүү. Күн сайын бош орун издеп келгендер көп болууда. Ош шаарында 54 мектеп бар. Анда 82 миңден ашуун окуучу билим алат. 3277 мугалим иштейт. Быйыл президент Садыр Жапаров билим берүү кызматкерлеринин эмгек акысын 2 эсеге көтөргөн. Жалал Абад облусунда аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ишкердик баштоо үчүн каражат берилет. Бул тууралуу президенттин Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. 8 августта облус жетекчиси Абдысатар Сыргабаев эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министринин орун басары Жылдыз Плотова менен облустун район шаарларындагы эмгек социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын башчылары менен жолугушкан. Анда президенттин жарлыгы менен бекитилген жакыр жашаган жана аз камсыз болгон үй бүлөлөргө социалдык келишимдин негизинде бир жолку социал жардам көрсөтүү жөнүндөгү долбоорун ишке ашыруу аракеттери талкууланды. Программа Жалал Абад облусундагы ар кандай район шаарларынын 50 үй бүлөдөн тандалып алынып, ишкердик баштоо үчүн 100 000 сомдон бир жолку акчалай жардам берилет. Ал калктын аз камсыз болгон катмарын коомдук жумуштарга тартуу, эмгек потенциалы бар мамлекеттик жөлөк пулдарды алуучулар менен социалдык контракт системасын киргизүү сыяктуу артыкчылыктуу милдеттерди ишке ашырууга багытталган. Унаалардын алдыңкы эшигинин терезелерин караңгылатууга уруксат берген күндөн тартып өлкө бюджетине 70 миллион сомго чокол каражат түштү. Бул тууралуу ИИМден билдиришти. Унаа мамлекеттик мекемеси 1 июндан 8 июлга чейин 864 автоунаага каптал айнектерин караңгылатууга уруксат кагазын берген. Андан түшкөн каражат 69 миллион 740 миң сомду түзгөн. Дагы уруксат алууну каалаган айдоочулар болсо ортомчуларга алданбай унаанын аймактык бөлүмдөрүнө кайрылса болот. Белгилей кетсек, өлкөдө автоунаанын алдыңкы каптал айнектерин караңгылатууга 1 июндан тарта уруксат берилген. Ага ылайык бир жылдык мөөнөткө жеке жактар 80 000 сом, юридикалык жактар 100 000 жана чет элдиктер 120 000 сом төлөп уруксат кагазын алат.
Буун капчыгайында сел жүргөн убакта ылай кечип жол кыймылын жөнгө салган инспектор энчилүү саат менен сыйланды. Бул турасында Ички иштер министрлигинин маалымат кызматынан билдиришти. Белгилей кетсек, 5 август күнү Бишкек Нарын Тургартына жолунун 135-136 чакырымында сел жүргөн. Натыйжада жолдун эки тарабы тең тосулган. Окуяга күбө болгондор буту тизесине чейин ылай болуп кызматын өтөп жаткан кайгыл кызматкерлерин видеого тартып ыраазычылыгын билдирип социалдык тармакка жүктөгөн. Бүгүн 9 августта Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын жетекчилиги Жалилдин Бейшенбаевка ыраазычылыгын билдирип энчилүү саатты тапшырды.